Ассаламу алейкум, жигиттер! Бүгүн бизде мынакей ушундай Ford Transit унаасы. Бул машинасы от албай калган, где-то проводдор жыттанып кеткен, возможно, бир жерде үзүлгөнбү же жабышып калганбы деп чалды эле. Келип, азыр полный панельди алдык, кассаны вскрывать этип, жак бягын баарын карап аткан учурубуз. Эми оларды мынтип чачып алдык, өзүбүзгө болушунча удобство создавать этип десем болот. Муну чечиш проблема деле эмес, главный бизге максат табып, клиентке жакшыраак жасап бериш керек. Анан мына бул жерде момундай эрип жабышкан жерлери бар экен, калган жагын баары эле вроде жакшы эле турат. Азыр ушул жактарына провод улаштырып, кайта изоленталап, жакшынакай кылып беребиз. Кимге ушундай услугалар керек болсо, кайрыла бериңиздер.